Эфирде сайткалар түрмөгү, аны мен Абдумалик Базарбаев тааныштырам. Саламатсыздарбы? Президенттикке талапкер Садыр Жапаров Конституциялык кеңеш менен мүчөсүнүн орус тилин расмий макамынан ажыратуу сунушуна өзүнүн пикирин билдирди. Кечи Конституциялык кеңеш менин бир мүчөсү Конституциядан орус тилдин официалдуу статусун алып салууну сунуштады. Бул сунуш туура эмес. Орус тили ООНдун трибунасында колдонулган 6 тилдин бири болот. Мындан сырткары, биздин кылымдардан бери колдонуп келген улуттардын байланышын бириктирген тил болуп саналат. Евразия өлкөлөрү менен болгон байланыштарда жана карым-катнаштарды орус тилсиз жүргүзүү мүмкүн эмес. Ошондуктан орус тили расмий тил катары сөзсүз калышы керек дейт. Белгилей кетсек, бүгүн 27 ноябрда Конституциялык кеңеш менин мүчөлөрү баш мыйзамда кыргыз тилин мамлекеттик тил, орус тилин өлкөнүн расмий тили катары калтыруу чечимин кабыл алышты. Жакында эле Бишкек административдик соту шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиясынын чечимин жараксыз деп тапты. БШКнын мурунку мүчөсү Жылдызхан Жолдошова журналисттерге бул туурасында өз ой-пикирин билдирди. Мен борбордук шайлоо комиссиясынын мурдагы мүчөсү катары жооп берем. Өмүрбек Текебаев өзүн конституциянын атасымын деп эсептейт. Акыркы жылдары биз жашап жаткан негизги мыйзамдарды ал жазган. Ал өзү мыйзамда бир жолу депутаттык мандаттан өткөн адам аны токтоосуз ала албай тургандыгын айткан. БШК мыйзамды бузуп, сот мыйзамдуулукту калыбына келтирип, Текебаевди мандатынан ажыраткан. Бул туура мыйзамдуу чечим деп эсептейм, деди Жолдошова. Эске салсак, Темирлан Ормуков БШКнын Өмүрбек Текебаевдин мандатын кайтарып берүү чечимин жокко чыгаруу үчүн Бишкек административдик сотко кайрылган. Административдик сот БШКнын Өмүрбек Текебаевдин мандатын кайтарып берүү чечимин жокко чыгарган. Эскертүү иретинде Чүй облустук жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын кызматкерлери асманга ок атканын облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, облустук башкармалыктын кызматкерлери 26 ноябрь күнү Ысык Ата районунда документ текшерүү максатында Mercedes-Benz үлгүсүндөгү 2 машинаны токтотушкан. Анда автоунанын айдоочулары ары ага баш ийбей токтотпой айдап кетишкен. Артынан кууган милиция кызматкерлери автоунаалардын бирин Киров айылынын аймагында кууп жетип, токтоткон учурда андагы адамдар милиция кызматкерлерине каршылык көрсөтүп, кол көтөрүшкөн. Милиция кызматкери куралынан асманга ок атууга аргасыз болгон деп жазылган. Бул факты боюнча кылмыш иши козголуп, 23 жаштагы айдоочу кармалганы кабарланды. Качып кеткен экинчи автоунаага издөө жарыяланды. Кадамжай районунда башкаларды коркутуп акча талап кылууга шектелген адамдар кармалды. Маалыматка караганда милицияга райондун жаңы жер аймагынын 30 жаштагы тургуну кайрылган. Ал арызда 3 бейтааныш адам аны сен Өзбекстанга жүк өткөрөт экенсиң, бизге акча бересиң деп бир канча жолу талап кылгандыгын билдирген. Иликтөө иштеринин жүрүшүндө кылмышка шектелгендер жаңы жер айылында арызданууучудан 2 миллион 95 миң сум опуз алып алган жеринен кармалышты. Алар Кадамжай районунун Жошук айылынын 3 тургуну болуп чыкты. Тергөө иштеринин жүрүшүндө кармалгандар мурда оор беренелер менен соттолгондугу, кылмыштуу топтун мүчөлөрү экендиги, башка адамдарды да опуз алып акча талап кылып жүрүшкөндүгү аныкталды. Акыркы күндө кармалган адамдар убактылуу кармоо жайына киргизилип, тергөө иштери жүрүп жатат. Англиялык аял Лондондун жанындагы супермаркетте болжол менен 500 бөтөлкө алкоголь ичимдигин талкалап салган. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазып чыгышты. Маалыматка ылайык, айым 5 мүнөттүн ичинде сыра, шарап жана спирт ичимдиктери менен терезелерди аяосуз талкалап салган. Ал бир колун кесип, бирок экинчи колу менен уланткан. Сатып алуучулардын бири аялды токтотууга аракет кылганда, ал анын үстүнө бөтөлкөнү ыргытып жиберген. Андан соң жакын жердеги дүкөндүн күзөтчүсү келип аны токтоткон. Учурда Лондон полициясы аялдын жөн жайын текшерип, ошол учурда соо болгонбу иликтенүүдө. Италияда 7 миллион долларга аялдардын кол баштыгы сатылууда. Чет элдик басылмалар жазышкандай, дүйнөдөгү эң кымбат сумканы Boani Melanes компаниясы тартуулады. Башты крокодилдин терисинен жасалган, анын сыртында алтын бриллиант, сапфир менен шөкөттөлгөн 10 көпөлөк жайгаштырылган. Алардын жалпы салмагы 130 каратты түзөт. Мына ошондой кабарлардын топтому сайт кабардын жума күнкү чыгарылышын түздү. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, амандыкта көрүшөлү.